Мощный экен. Ай, бай, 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 ана кара, бул Кыргызстан, детка дегендей болот. Мешать этпечи го. Кайрадан ассалому алейкум, достор! Аляра клиникасына келгем. Бүгүн көп эле рекламадан көрүп жүрчүмүн, жанагы от үстүнөн куйкалап эле эмне эле кылып атат, үстүнө жаап алып дечү эле. Өзүм биринчи жолу көргөндөн кийин ощущениямды айта кетейин. Бул айта кетчү нерсе, мен мисалы баняда парга көп отура албайм, чыдабайм, жүрөк ооруйт. А биякта болсо сонун экен да, денең ысыйт, бет ачык, анан тияктан кожадан чыкса жанагы муздак, а бияктан сөөккө чейин, чучугуңа чейин жеткирет экен ысык. Жанагынтип улам улам өрттөп, кайра жаап, ысытып, короче, азыр жөн эле болуп көрбөгөндөй тердедим. Сөөк ооруларына, эмне оору болсо ошонун баарына, жана артрит, артроз, короче, эмне оору болсо бүт баарына, грыжага чейин бул аябай жардам берет экен. Мен жөн эле ошо профилактикага келдим эле бүгүн, өтө жакты. Кудай буюрса, дагы келгенге аракет кылам. Ошол. Парилка ерунда экен.